Базар аяктап калганда мына ушу таза кандуу жылкы экен. Бою 1,70ке чамалуу дейт. Баасы 300 000 сомго сатылды. Азыр мына жаңы эле азыр акча эсептеп аткан учуру. Мына таза кандуу буттар ичке жылкы экен. Мына жаныбар айгыр мыкты экен жаныбар. Мына ушул базарда доллар менен сатылып, 2000 долларга дейт. Доллардын курсу канча болуп атат? Эсептеп көрсөңүздөр, 2000 долларга ушул тай сатылыптыр. Тайдын бою 1,50дөн жогору. Жашы 2024 деп аткан. Мына 2000 долларга сатылды. Мына бүгүн дагы ушинтип 31 август болуп калды. Кечээ базарда көрдүңүздөр кандай болгонун. Бүгүн да негизи мына жылкы көп. Азыр биринчи эле мына ушул алдыбызда айгырдан баштап бир көрсөтөйүнчү. Видеого лайк басып коюңуздар. Жашы канча эле мунанын? Канча жашты? Канча? 5 жашар. Бул жака буруп койсоңуз бир. Жашы 5 жашар экен, ошондо эки асы экен кыргыз эсепте. Улагы кандай? Улакка түшүп жүргөн айгырбы? Улагы бар. Баасын канча деп аттыңыз? 600 миң сом, а? 600 миң сом сурады мына. Чоң айгыр издегендер 600 дейт. 600 миң дейт. Бою өлчөгөнсүзбү? 1,70пи? А, машалла, мына. 1,70 ошентет го, мен го ченебедим мына. 1,70, баасы 600 миң сом дейт. Мына ушул айгыр экен. Айгырлардын эң чоңу эле азыркы мен тарткан экен. Андан кийин так, мына ушул айгыр бар экен. Бул сатылдыбы, байке? Жок. Канча деп атасыз? Мен тартпа. Жок, сиз эмес. Канча дедиңиз? 200 миң сом, а? Мына. 200 дейт. Тору айгыр жаныбар. Мощный айгыр, улак 85 тутат, өзү эле тартат. Улак тутат экен, өзү тартат экен. Бою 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 деле канча? 1,60, а? Өйдөрөөк. 60тан өйдөрөөк па? Баасы 200 миң сом экен. Номериңиз барбы, айтып коесузбу? Э, номерди айтып койчу. Номериңиз барбы? Болсо калтырып коюңуз. 501 45 15 99 экен да. Баасы 200 миң сом. Бизде негизи азыр аттар бир аз түшүп баштады. Ат сезону эми башталат да. Мына ушунда да бир ала түстөгү ат бар экен. Баасы канча, дос, мунун? 300 апачы. Мына жашычы? 6 жаш. 6 жаш. Кулагы, үйүгү. Баары бар, а? Гарантия. А, мына буту колду. Баасы 300 миң сом. Номериң барбы, айтып кой. Иә. Номериң барбы, номериң? Бар. Айт. 505 31 01 07. 0505 31 01 07. Мына ушул жигитке байланышасыздар. Бастырчы бул жака. Мына баасы 300 миң сом экен дейт, ушу апачы. Ала түстөгү аттын. Дос, сеники канча мына тору? 180. Жашычы? О, ала ала парны. А? Ала алапардын эмеси өнөр күчү окшойт, а? Ана сен де сол торун салып койчу. 180 миң дейт мына ушу торуну. Салып көрсөң мына торуну. Мына ортодо торуга салып көрчү кана, ортодон салып көр дейт. А. Ортодо торгашка жатат экен ортого. Акырын акырын, адамды акырын. Арзан жылкы, арзан жылкы. Сизди биринчи тартайын деп атып эле, арзан жылкы жанагы. А. Мына чар ат бар экен. А. Байке, мына чар ат канча баасы? 130. Жанындагысы канча бул жанындагысы? 115. Сиздикиби, э? Экөө тең. Жаштарычы, жаштар кандай? 6 жаш, 3 жаш. 115 монусу, монусу болсо 130 миң сом экен. Илим жылкы деген YouTube. Номериңиз барбы, айтып коесузбу? Номер канча болбойт, айтпайбы. Номериңиз барбы? Номердин деле кереги жок. Телефон номери болсо жана үйдөн чалып алып кетишеби деген да. Бойлор деле жапсы эле жылкылар мына. Чарат бир аз чоңураак экен, баасы 130 жана 115. Мына ушу азыр асфальттын үстүндө основном эле баягы өспүрүм тайлар ушул жерге кармап туруп калышат. Мына баягы 500 миң, 400 миң, 300 миң деп. Мына ал жерде бир эки жакшы базардын алдыңкы тайлары турат, ушуларды көрсөтүп берейинчи. Канча деп атасыз мынаны? 200. Жашычы? Жанагы 200 дегенди бирөө алам деп атыптыр да, тартпай эле койчу деп тарттырбай койду. А мына ушул сатылат, туугандар. Мына жашы канча деп аттыңыз муну? 1,5 жаш. 1,5 жаш, 2024-тин тай экен да. Бою канча бунун? 60тын тегерек го дейм. 1,60тын айланасы экен. Баасычы, баасы канча дедиңиз? 350 000. Баасы 350 000 сом. Номериңизди айтып коюңуз. 0700. 0700. 610. 610. 615. 615. Породасы кандай бунун? Россиядан келген. Россияныкы, а? Эркек экен мына. Бою ошо 1,60тын айланасындагы жылкы экен мына, туугандар. Байкап көрөсүздөр, өспүрүмдөрдө ушундайча жаңылыктар. Мына ушул жерде дагы көк түстөгү бир семиз жылкы турат. Иничек, жашы канча мунун? 5 жаш. А, 5 жаш болуп калыптыр, а мына. 5 жаштагы жылкы экен. Бул улакка түшкөнбү? Мингиз эмес. А, азобу, а? Кайсы, биздики эмеспи, башка жактыкыбы? А, жана. Өткөн жума алып келдим. А, Россиядан келди, э? Өткөн жума келди. Баасын канча деп атасың? 210, кеми бар. Баасы 210 000 сом. Номериңи айтып коюң ары айланып. 0505. 0505. 376. 376. 754. 754. Мына. Бою деле канча, орто бойлуу экен, э? 1,50 жогору, мына. Ушу жылкыны байкап көрүңүздөр. Баасын айтты, номерин айтты мына. Россиядан өткөнкү жумада алып келинди дейт. Азо дейт. Бирок мына бут колдору өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жана жылкынын. Азыр портерден мына жаңы келди мына тай. Тай келери менен эле элдер уже соода кылып баштады окшойт. Бир сурап коеюнчу, канча деп аткан экен. О, канча деп атасыз баасын? 220? Жашычы, жашы канча мунун? Жаш 2 ай болду. 1 жаш 2 ай. Машалла, жакшы экен. Широйдун жанагы бешмештей бешмештин. Ташымайлы башып келген. Молодец, жакшы линиясы бар. Баасы 220 дедиңиз, а? Номериңизди айтып коюңузчу. 556. 0556. 300. 300. 512. 512. Мына жанагы атактуу Ала Тоодо чалды эле го, Шерой деген, ошонун небереси экен. Шерой деген жылкынын небереси дейт. Биздин базарда негизи тайлар боюнча негизи жакшы тайлар өтө көп кирет. Бойлору десеңер, бойлору чоң чоң тайлар азыр ушул базарга көп кирет. Мына тайды канча деп атасыз? Шеп. Баасын канча дедиңиз? 180 экен мына тайына. Капкара өңдөгү. Мына жанар, жакшы тай экен. Бээлерден да көрсөтөйүн. Мына жерде азыр эң чоң бээлер турат. Базарда мындай бээ жок азыр. Бүгүнкү базардын эң чоң бээлери мына ушул. Бойлору чоң экен. Кулундарды канча десек? Канчадан деп атасыз? 400. 400дөн, бирөөсү 400дөн, а? Чоң бээлер экен. Бойлору канча ушулардын? 1,70 бээлер, баалары 400 000 экен. Эң чоң бээлер экен, туугандар. Мындай бээ базарда пока жок. Ар бири 400 000 сомдон сурады. Мына биздин базарда жылкынын болгону. Азыр ушул жерде дагы 4 жаштык жылкы бар экен. Мына ушул 4 жаштык жылкыны 220 000 сом дейт. Бою деле орто бойлуу жылкы экен да. Бээлерден мына жерде азыр жайлоодон түшкөн бээлер бар экен, кулунду бээлер. Кечээ дагы бир аз тартканмын кулунду бээлерди. Азыр дагы мына ушул жерде бир эмеде үйүп коюптур, кулунду бээлер экен. Байке, бааларын канчадан дейсиз, сурадыңызбы? Сатылып тур. Канчадан? 152,5. Курук, а? Куругунда? 11. 11. А, машалла, жакшы экен. 152 500 сомдон сатылган бээлер. 152 500 сомдон сатылыптыр мына. Кулуну менен экен. Эми кайсынысы эркек, кайсынысы канчанчы баласы экенин билбейм мына. Курук сатылган экен.